Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы, достор? Биз Кыргызстандын Парижиндабыз. Мына Суусамыр өрөөнүнүн мына Париж деген жайы, достор. Биз мына Урманов ТВ каналы аркылуу Кыргызстандын ушундай жерлерин дагы берип турабыз, достор. Подписаться кылууну унутпаңыздар. Манткана, кымыз, чучпара дейсиңерби, ар түрдүү тамактар ушул жерде, куурдак даярданат. Келип отуруп, абады карагыла, салкын, булуттарга жакын жер. Мына азыр деле мына 22-июнь 24-жыл, шаарларда 40 градус болуп атат, ылык, ысык. А бизде бул жерде, мына көрүп атасыздар, салкын, жамгыр жаап атат, достор, жамгыр. Шамалды карагыла, аябай жакшы жер. Мына жолдо кетип жатсаң, ушундай курут сатат бул жерде аябай көп. Мына кымыз бар, таза кымыздар бар, тоодун кымызы. Суусамыр өрөөнүнүн ошол Париж деген жай. Мына суу бар, бир токтоп өтөт баардыгы, достор. Достор, келип кеткиле, мен сиздер менен бирге Жамшит Урманов, Урманов ТВда биргемин, достор. Өзүбүздүн Швейцарияга саякат кылгыла. Париж, Кыргызстан. Мына карагыла, ушундай жер барбы дагы? Бир дагы жерде жок, достор. Кээ бир мамлекеттерди карасаң, чөл, кум, ысык, какыраган мындай чөлдө жашашат. Ушул жерлер дагы талашып атпайбы. А биз мынандай кенен жерде жашайбыз. Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр дегенден башка сөз жок, достор. Достор, Париж, саякат кылып турам, достор. Бош убактым болду дегиче Кыргызстан. Биз Швейцарияга барганды мындай кыял кылып отурбай, өзүбүздүн Швейцарияга келебиз. Анан кийин бул жерден кийин башка жерлерге барсак болот. Азыр биз мына Суусамыр, Париж деген жериндебиз. Көрүшкөнчө! Кандайсыз, аке, жакшыбы? Бар жок, достор менен бирге.